Salam Radyosu'nda жаңылыктар. Арабаң зардактуу угарман жана көрүүчү эфирде жаңылыктар түрмөгү аны менен мен Нурпейла Шор кызы тааныштырам. Кечээ Баткенде 3 өрт кырсыгы катталды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Алматыга караганда Тилсиз жоонун бир эле элек районунун арка айылындагы талаада катталып, кургак чөп өрттөнгөн. Ушундай эле өрт Кадамжай шаарынын чыгыш тарабында ачык аянтта болгон. Ал эми Кызыл Кыя шаарында таштанды урнасы өрттөнгөн. Кырсыктан жабыркагандар катталган жок. Министрликтен билдиришкендей, өлкөдө сутка ичинде 15 өрт кырсыгы катталып, анын экөөсү Бишкек шаарында, экөөсү Ош облусунда, үчөөсү Жалал Абад облусунда жана бешөө Чүй облусунда катталган. Баткенде бир мекеме 100 көчө төнөктүгү старт алды. Бул тууралуу облустук бийликтен билдиришти. Ага ылайык, ар бир облустук, райондук, шаардык мекеме ишканалар менчигинин түрүнө карабастан, бардык ишканалар сезон ичинде 100 көчөт отургузуусу абзел. Көчөт отургузууну уюштуруп, ишке ашырууда райондук токой чарба кызматтары, айыл аймактары ар бир мекемеге жер аянттарын аныктап берүү жагы жүктөлгөн. Ошондой эле облустук бийлик 16 март күнү бул аймагында жалпы 8458 көчөт отургузулганын кошумчалады. Баткенде соңку аптада 878 жол эрежесин бузган айдоочу аныкталды. Бул тууралуу облустук милициянын жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда тийиштүү документтери жок транспорт башкарган 14 айдоочу. Мас абалында автоунаа башкарган 4, белгиленген ылдамдыктан ашырып айдаган 90, мыйзамсыз терезелерин караңгылаткан 1 айдоочу, башка жол эрежелерин бузган 769 факт катталган. Ал эми ар кандай жол эрежелерин бузгандыгы үчүн 50 автоунаа убактылуу токтотуучу айып короо жайына токтотулган. Мээрим Жуманазарова Париждеги Олимпиада оюндарына тандоочу турга катышат. Кыргызстандын кыз келиндер күрөшү боюнча курама командасынын мүчөсү Мээрим Жуманазарова Парижде өтө турган Олимпиада оюндарына тандоочу азиялык лицензиялык турнирге катышат. Албан кыздары Нурзат Нуртаева менен Мээрим Жуманазарованын жекеме-жеке беттешүүсүнүн жыйынтыгында Мээрим Жуманазарова Нуртаеваны акыркы жасаган аракети менен 2-2 эсебинде жеңди. Соңунда Жуманазарова лицензиялык турнирге катышуу укугуна ээ болду. Олимпиадага жолдомолор ыйгарыла турган мелдеш үстүбүздөгү жылдын 19 апрелинен 21 апрелге чейин Бишкек шаарында өтөт. Күндүн маанилүү делген жаңылыктары мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламыбыз түз болсун.